Жакында парламент тарайт же болбосо конституция өзгөрөт. Мындай билдирүүнү депутат Дастан Бекешов соцтармактагы баракчасы аркылуу таратты. Анын пикиринде 2020 жылы Кыргызстандын баш мыйзамына кайра өзгөртүүлөр киргизилиши ыктымал. Бул тууралуу өз оюн жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешов билдирди. Бардыгы жаңы жылга камынып жатканда парламентте кызыктай көрүнүштөр орун алууда. Азыркы тапта парламенттин отурумунда жогорку кеңештин токтому өттү. Анда кол тамгаларды текшерүү боюнча иш группасын түзүүнү каалап жатышат. Конституцияны өзгөртүү боюнча референдум жарыялоо боюнча мыйзам долбоору түшкөн эмеш. Ошол эле маалда мен ал мыйзам долбоорун бир нече жолу сурадым. Бирок мага ал жакта эмне деп жазылганын билүү зарылчылыгы жок деп жооп кайтарышты, дейт Дастан Бекешов. Эл Өкүлүнүн маалыматына караганда ал документ менен башка депутаттардын дагы кабары жок. Кандай өзгөрүүлөр күтүп жатат биз билбейбиз. Жакында баардыгы белгилүү болот. Бул нерсе жаңы жыл алдында болуп жатканы өкүндү, дедит депутат. Пока все готовятся к Новому году, у нас в парламенте происходит нечто интересное. Сейчас буквально на заседании парламента прошло постановление Жогорку Кенеши, которым хотят создать рабочую группу по проверке подписей. Якобы к нам какой-то поступил законопроект об объявлении референдума по изменению Конституции. При этом я несколько раз просил сам законопроект, и говорят, нет, вам не обязательно знать о нем, что там написано, и не дают этот документ. Я спросил и здесь, и в комитете, многие, никто не знает практически, что это за документ. Поэтому в 2020 году, в новом году, я так думаю, что нас ожидает либо досрочный распуск парламента, либо изменения в Конституцию. Какие пока, мы не знаем. Но я думаю, что мы рано или поздно все равно об этом узнаем. Жаль, что делается это все втихую и перед Новым годом. Алматыдан Нур-Султан шаарына учкан Бек Эйр компаниясына таандык учак абага көтөрүлөр менен кулады. Учактын ичинде жалпысынан 100 адам, алардын 95'i жүргүнчү жана 5'ү экипаждын мүчөлөрү болушкан. Кырсыктан 7 адам каза болгондугу айтылууда. Алматы аэропортунун маалыматы боюнча учак жергиликтүү саат 7'ден 5 мүнөт өткөндө учуп чыгып, бир аз убакыт өткөндөн кийин радардан көрүнбөй кеткен. Ал аэродромдун чегинен тыш жерге, Гүлдала айылынын жанына кулаган. Окуя болгон жерде тартылган сүрөттөргө караганда учак курулуп жаткан имараттардын үстүнө кулаган. Учак күйгөн жок. Ушу тапта учак кырсыктаган жерде куткаруу кызматтары иштеп жатышат деп айтылды аэропорт тараткан маалыматта. Кырсык боюнча Казакстандын премьер-министринин тапшырмасы менен өкмөттүк комиссия түзүлдү. Каргашанын чоо жайы такталып жатат. Жалал Абад облусунун Ноокен районуна караштуу Кочкор Ата шаарынын борбордук базарында жаңы төрөлгөн наристенин денесин целлофан баштыкка салып таштап кетишкен. Бала тоңуп калган. Бул тууралуу Facebook колдонуучу өзүнүн баракчасына окуяны видео, сүрөт менен жайгаштырды. Достор, кечирим суроо менен бул жүрөк тилген сүрөт видеону жайгаштырды. Кайда баратабыз? Наристе периште. Анда эмне күнөө, деп жазган ал. Интернет колдонуучулар бул көрүнүштү кайгыруу менен кабыл катуу талкуулап жатышат. Видеонун авторунун айтымында белгисиз эне жаңы төрөлгөн ымыркайда базардын алдына баштыкка ороп таштап койгон. Көрүнүп тургандай ымыркайдын жанына милиция кызматкерлери дагы келген. Ал эми Жалал Абад милициясы бул боюнча азырынча түшүндүрмө бере элек. Күкүгөнү табыла элек.